Бул жерде официалдуу маалымат турат, ошол Ырсалиев Таалабек жөнүндө. Экинчи официалдуу маалымат турат Нурматов Кубанычбек Советович жөнүндө. Анан мен ошону биздин комиссия мүчөлөрүнө айттым: «Ушуну айталыбы элге?» — десек, «Айтпаганда кайгырабыз», — дейт. Зам управделами, член ОПГ деп маалымат келип атса, ошону колдогон мен Арапбаевди туура түшүнбөйм. Токто, макулдоба. Мен Галина Анатольевна айткандай чекитти коюп коеюн, ар ким ар нерсени сүйлөй бербесин. Азыр туруп туруңуз, азыр токтоңуз, токтоп туруңуз. Азыр чекитти коюп, азыр Каныбек Иманалиев айткан жигит Кумашев деп, Акаевдин учурунда сиз иштегенде мактап, завод Ленинге Бауманды бүттү деп директор кылгансыз. Бауманды бүттү деп Токмоктон ошол сиз алып барып койгонсуз. Ошон үчүн ошол жигиттин, ошол кишинин баласы. Анан кийин кайсы ыңгайлуу кезинде келин Акаевдин учурунда мактайсыз, а бүгүн келип алып мындай дейсиз. Эмне, ОПГ деп чыгарып койгонго?